Саламатсыздарбы, мекендештер! Бүгүн биз өз кардарыбыздардын кубанычын тартуулап, ушул батирине келип, ачкычын берип кетип баратабыз. Чындыгында айтканда, үч бөлмөлүү батирге ээ болушту. KG Недвижимостьтун атынан жана бүткүл жамааттын атынан биз чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кут болсун ак босоңуңузга! Салам, достор! Азыркы учурда биз үйдүн ачкычын берип жатабыз Гүлшан эжеге. Гүлшан эже үч бөлмөлүү квартира алды. Куттуктайбыз! Ачкычыңыз, бизден белек, торт. Ал эмесе кичине өзү отзыв таштап кетсин бизге. Рахмат силерге чоң. Кудайга чексиз шүгүр, ушул күнгө жеткиргенине, ушул күнгө буйруган экен. Бүгүн ошо үйүбүздүн ачкычын алып отурабыз. Силерге терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Кудайга чексиз шүгүр, ушундай жакшы адамдарга туш келдиргенине. Ушундай силердин жардамыңар менен ошо Кудайым силерди себепкер кылган экен. Бүгүн ошо үч комнаталуу квартиранын ключун алып жатабыз. Дагы бир жолу рахмат. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мына бүгүн биз көптөн күткөн үч бөлмөлүү квартирабызды ключун алып отурабыз. Ошо KG Недвижимость компаниясына көптөн көп рахмат. Бизде ортодо көптөгөн кыйынчылыктар болду, көптөгөн квартираларды көрдүк. Ушу бүгүн квартирабызды алып, өтө кубанычта отурабыз. Бизге ушу Гүлнурдун жардамы өтө чоң тийди. Биз ортодо эки комнаталуу квартираны алып, бизге жакпай калган учурда биз аванс берип койгон авансыбызды кайра алып, мына үч комнаталуу квартирага жетишкенге бизге Гүлнурдун өтө чоң жардамы тийди. Ушул KG Недвижимость компаниясына кайрыла бериңиздер, ишеничтүү, баары жакшы, профессионалдуу адистер. Кайрылсаңыздар, өкүнбөйсүздөр. Өтө кубанычтабыз. Рахмат, Гүлнур. Жалпы ушу KG Недвижимостька да чоң рахмат. Сиздерге да ийгилик алыңыздар. Өтө сонун компания экен бул. Бүгүн өтө сонун күн биз үчүн. Друзья, если вы хотите иметь собственное жилье, обращайтесь в KG Недвижимость. Мы рады помочь всем.